Эртең менен ач карынга ысык суу ичүү жашооңузду өзгөртөт жана айыктырат. Ысык суу эң жөнөкөй, бирок эң күчтүү дарылоо ыкмаларынын бири болуп саналат. Көп адамдар эртең менен кофе, чай ичүүнү адат кылышкан, бирок жөнөкөй жылуу суу ичүү бул ден соолукту чыңдоонун эң натыйжалуу жолдорунун бири. Ысык сууну ичкенде кандай пайдалуу таасирлери болот? Ашказанды тазалайт жана тамак сиңирүүнү жакшыртат. Эртең менен ач карынга бир стакан жылуу суу ичүү ичегилерди ойготот, токсиндерди сыртка чыгарат, тамак сиңирүүнү жакшыртып, ашыкча газдардын топтолушун алдын алат. Метаболизмди тездетет жана салмак жоготууга жардам берет. Ысык суу майларды эритип, аларды тезирээк бөлүнүп чыгышына көмөктөшөт. Күнүнө 2-3 стакан жылуу суу ичүү ашыкча салмактан арылууга чоң жардам берет. Иммунитетти бекемдейт. Организмдеги уулуу заттарды чыгарып, вирустарга, бактерияларга жана башка микроорганизмдерге каршы жөндөмүн күчөтөт. Туура адатка айланса, организмди суук тийүүдөн жана инфекциялардан коргойт. Кан айланууну жакшыртат жана жүрөк ооруларынын алдын алат. Ысык суу ичүү кан тамырларды кеңейтип, кан айланууну жакшыртат. Бул гипертония, инфаркт жана инсульттун алдын алууга жардам берет. Стрессти жана нерв чарчоону азайтат. Жумшак жылуулук жашоодогу чыңалууну азайтып, нерв системасын тынчтандырат, уйкунун сапатын жакшыртып, чарчоону кетирет. Бөйрөктөгү жана боорду тазалайт. Ысык суу боордун жана бөйрөктүн ишин жакшыртып, уулуу заттардын сыртка чыгышын тездетет, өт жана бөйрөк таштарынын алдын алууга жардам берет. Терини жашартат жана безеткиден арылтат. Ысык суу ичүү организмдеги токсиндерди чыгарып, беттин өңүн жашартат, терини нымдаштырып, бырыштардын алдын алат. Качан жана кантип ичүү керек? Эртең менен ач карынга, тамактан 30 мүнөт мурун бир стакан жылуу суу ичип, ичеги карындын ишин жакшыртат. Кечинде уктаардын алдындагы жылуу суу ичүү организмди тынчтандырат жана детокс процесстерин күчөтөт.